Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Бүгүн биз аялдарга пайдалуу, аялдардын ден соолугу тууралуу, алардын үй бүлөдөгү бакыты тууралуу сөз кылабыз. Бүгүн бизде конокто интим тренери, психолог Турсунай Керимбековна. Саламатсызбы? Саламатчылык. Рахмат келип бергениңизге. Бүгүн алгачкы эле суроону мен сиздин багытыңыз жөнүндө сурайын дедим. Интим гимнастика деген бул негизи эле эмне? Ал эмне үчүн керек? Абдан жакшы суроо бердиңиз. Мен биринчи айтып кетким келет. Интим гимнастика бул уят эмес. Интим булчуңдарга көнүгүү жасоо. Интим булчуңдарыбызга жатын, жыныс катнаш, жыныс кыны аркылуу болот. Бала жыныс кыны аркылуу жарык дүйнөгө келет жатында, бала чоңоет. Жыныс кыны аркылуу бала чыгат сырткы аламга. Бардык адамдар мына ушундай жаралганбыз. Уят деп бетибизди бекиткен менен убакыт өтө келип, өтө чоң көйгөйлөргө кабылып калат экен да. Матка аялдардын жатыны такыр сыртка чыгып калат экен. Бизге ошондой абалда келип атышат, кыйналышат апалар. Турса эле жатына түшүп калат, жатыны кадимкидей сыртка чыгып калат, аябай кыйналышат. Зара кармай албоо деген нерсе бар. Бул бир пайда болду, бул көйгөй кайра калуунан келбейт. Өмүр бою эгер өзү аракет кылбаса, анда өзү менен кошо кете турган проблема бул. Мындайда жатын төмөн түштү, бүткүл органдар ордунан түшөт. Негизи эле айта кетейин, бул интим гимнастика аялдардын ден соолугу үчүн өтө керектүү нерсе. Азыр интим гимнастика жасабай коюу уят. Интим гимнастика сөзсүз жасаш керек. Жатына түшүп калган аял, зара кармай албай калган аял, төрөттөн кийин калууна келгиси келсе, кындан жел чыгуу бул аялдарга чоң эле дискомфорт. Аял эркек бул нерсенин айынан урушат. Оргазм албаса деп айтабыз. Эми оргазм десе эле бетими деп бетти бекитип калган менен бул нерсенин айынан көп эле үй бүлөлөрдө проблема. Азыр мени угуп отурган айымдар деле билсе керек, бул нерсенин айынан измена болот. Бул нерсенин айынан аял эркек урушат. Эркектердин энергиясы бизден көп да. Аялдарга караганда 4-5 эсе жогору. Ал эми бизде кыз балдарга катуу тыюу салып чоңойткон. Көбүнчө оргазм боюнча дагы бир аздан кийин айтып өтөйүн. Азыр көйгөйлөр жөнүндө айтып атам. Чачы түшсө дагы интим гимнастика менен калууна келет. Ой, чачыбыз бул жакта турса, эмнеге мунун тиешеси бар деши мүмкүн. Интим гимнастика жасаганда гормондор жакшырат. Кадимкидей аялга энергия келет. Сөзсүз ооба. Жөн эле дары-дармек сүртө берип керек эмес. Гормондор бузулгандан чач түшөт көбүнчө. Эми башка себептери дагы бар. Бирок кандай болсо дагы интим гимнастика жасоо менен чач түшпөй калат. Бир айдын ичинде эле ушул результаттар болот. Ушул көйгөйлөрдөн арылат. Жана дагы климакс көйгөй болсо дагы интим гимнастика жасоо керек. Эми толук түрдө айыгат деген нерсе жок. Бирок жаңы климакска кабылган айымдар эрте жаш курагында климакс болуп калса, анда кайрадан айыз көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Эгерде климакс башталгандан көп болуп калса, анда жок дегенде жеңил өткөзүүгө болот. Ачууланбай, ысып муздап кыйналат аялдар климакс болгондо. Ал эми интим гимнастика жасайт, эч кандай нерв системасына залакасы тийбейт, себеби гормондору жакшырат, кадимкидей жеңил өткөрүүгө болот. Анан Алланын каалоосу менен төрөгүсү келип жүргөн айымдарга дагы интим гимнастика бул сонун шыпа болот. Себеби интим гимнастика бул маткага жасалат, яичникке жасалат, энелик безге. Анан жатын түтүкчөсүнө жасалат да, алдыңкы булчуңдарга жасалат. Жана ошондой эле курсак бөлүктөгү органдарга көнүгүү жасоо болуп эсептелет. Азыр ошондой результаттар барбы? Өтө көп. Биздин баракчаны карап көрүңүз, ыраазычылык каттарды окуп көрсөңүз болот. Өтө көп. Эсеп жеткис да, бир 5-6 эле деп айтпайбыз да. Мен билгенден бир эле үй бүлөдө 2-1 тууган. Турмушка чыкканына бирөөсүнө 2 жыл болгон экен, бирөөсүнө 3 жыл болгон, балалуу боло албай жүргөн. Гимнастикага биринчи эжеси катышты, боюнда болду. Андан кийин сиңдиси катышты, ал деле бат эле боюнда болду да. Эми көбүнчө результаттар 1-1,5 айда билинет. Кайсыл учурда? Яичник жакшы иштебей, кичинекей болуп аткан болсо, овуляция жүрбөй аткан болсо, анда 1-1,5 айда. Фолликула жакшы жарылбай аткан болсо, ал эми эндометрий жука болуп, кош бойлуу боло албай аткан болсо, же болбосо трубасы жабык болуп, спайка болуп, маткада дагы бир спайка болуп калат да. Ушундай учурлардан улам
кош бойлуу боло албай атса же болбосо АМГ деген бар, гормондор низкий болуп аткан болсо, кээ бир аялдарда АМГ низкий болуп, пролактин жогору болуп кетет дагы, кош бойлуу болуу аябай кыйын болуп калат да, канча лечение алса деле жардам бербейт да. Ал эми интим гимнастика менен бул проблемаларды чечсе болот. Бирок бул көйгөйдү чечүү үчүн бир 5-6 ай, мүмкүн 1 жыл убакыт кетиши мүмкүн. Себеби дегенде ал спайка деген бул уже жатын түтүкчөсү өзүнүн кызматын аткарбай калат да, почти жармашып калат, тартылып калат. Ошону акырындык менен калыбына келтирип, анан кош бойлуу болсо болот. Бизге келген аялдарга, спайкасы бар аялдарга, жатын түтүкчөсү жабылып калган аялдарга бир аз сактанып тургула деп айтабыз. Себеби дегенде интим гимнастика жасаганда аял кааласа каалабаса яичниктен иштөөсү жакшырат. Ошондуктан могу яичник жакшы иштегендиктен аялдарда каш кирпиги коюуланып өсө баштайт, көздөрү нурдуу болуп калат, кадимкидей мындай аялга энергия келет, жашаруу процесси жүрөт. Могу бир ай сактангыла деп айтабыз. Неге? Анткени энелик без жакшы иштегенде труба эми акырындан ачылып келатканда же спайка кете баштаганда кош бойлуу болуп калса, трубадан баланы жатынга алып өтүп бере албай калышы мүмкүн да. Анан сактаныш керек экен деп коркпой эле коюңуздар. Келиңиздер, биз көзөмөлдөйбүз. Биз коркпой эле коюш керек. Айымдар, аялдарда бизде страх көп да. Ушундай болуп калсачы деп эле өзүбүздү рамкага салып беребиз. Жок. Келет бизге, тынымсыз биз менен кайтарым байланыш болот, суроо жооп болот, анан жакшы результатка жетишет. Дагы кайсыл көйгөйлөр? Эми өтө көп. Мен азыр айрым көйгөйлөрдү айтпай калдым. Айыз ооруп келсе дагы. Жатын төмөндөсө, кадимкидей бул курсактагы органдар баары төмөндөйт, көп аялдарда курсагы чыгып калат, жатын төмөн аялдарда. Мунун баары интим гимнастика менен калыбына келет. Курсактагы майларды эрите турган көнүгүүлөр бар. Жалпы баардык аял затына керек. Анда бир талаштуу суроо бар экен да. Интим гимнастика менен кынды кичиретсе болот, 1 балалуу болгондон кийин, 2 балалуу болгондон кийин, бирок 3төн кийин бул такыр невозможно. Жок, операция түрү менен гана болот деген. Эч кандай, эч кайерден уктуңуз, андай нерсе жок, андай версия жок. Врачтар айтат ошентип. Эми врачтарга күнөө койбойбуз. Мүмкүн алар билбей атышат го интим гимнастика жасоо менен кандай жыйынтыкка жетип атат аялдар. Мүмкүн алардын интим гимнастика жөнүндө билими жок болуп аткан болушу мүмкүн да. Интим гимнастика бул башка илим. А гинекология, медицина бул башка илим. 6-7 балалуу болсо дагы интим булчуңдарыбызды кадимкидей жашартып, кыз абалына алып келсе болот. Эч канча төрөсө дагы кереги жок. Ооба. Гимнастика кылып, баягы калыбына келип алса болот. Бизге келген аялдар кысынбай ачык айтуу керек да. Влагалище төмөн болуп калса, передний, задний стенкалар түшүп калат кээде. Андай учурда биз башкачараак упражненияларды беребиз, башкачараак көрсөтмө беребиз. Маткасы сыртка чыгып калган аялдардагы Кудайыма чексиз шүгүр, жакшы жыйынтыкка жетип атат. Мага Аллага ыраазымын, мага ушундай оюмду оңой жеткизүүгө, ушундай бир мага өзгөчө касиет деп айтпайм, касиет дегенди алып салыңыз, бир мага ушундай бир оюмду оңой жеткизүүгө, оңой түшүндүрүүгө бир жөндөм берген экен Кудайым. Маткасы сыртка чыгып калган учурда негизи албайт да. Бирок бизге келген аялдар результат көрүп атат. Мисалы, 1-чи, 2-чи, 3-чү степенде 1 айдын ичинде матканы көтөрүп алууга болот. Биз менен тыгыз кайтарым байланышта болуп, биз айткан көнүгүүлөрдү жасап, көнүгүү жасоо оңой эле. Бир арстан көрүп албаш керек. Мен жасай аламбы, кыла албаймбы, менде болобу, болбойбу дебеш керек да. Баарыбыздын колубуздан келет. Ооба, баарыбыздын колубуздан келет. Ал эми матка кээ бир аялдарда жумурткадай болуп сыртка чыгып калат. Мындай учурда убакыт керек. Бир 5 ай, 6 ай убакыт керек. Оңой эле жасоо, бир күндө жарым саат убакыт бөлсө жетиштүү. Матка сыртка чыгып калса болбойт, уже бүттү, операция дейт да. Или көтөрүш керек, же алып салыш керек дейт. Кээ бир учурда алып салууга туура келип калат да. Бирок интим гимнастика менен караңыздар, эч кандай операция кылбай, органдарыбызды сактап калсак болот. Эч бир орган ашыкча эмес. Мына бир кылып коюп, ошо менен баягы калыбына жүрө береби, же ар дайым кылып тура турган нерсеби? Биз инструмент эмеспиз да. Машинаны бир оңдоп койсо болду, жүрө береби өмүр бою? Андай эмес. Биз адамбыз. Аны оңой эле
сиз үйрөнүп алгандан кийин мына мисалы маек куруп отурганда деле бир 5-6 көнүгүү жасап койсоңуз болот да. Же болбосо бир жумушта отуруп айрым көнүгүүлөрдү жасап койсоңуз болот. Тамак жасап атып бир 10 секундка дем алып бир көнүгүүлөрдү жасап койсоңуз болот. Сонун. Анан буну деген сөзсүз түрдө эле бала төрөп, баягы отказда түшүп калганда кылыш керекпи же кыздар деле кыла берсе болобу? Кыз балдарга да керек. Кыз балдар да жасап жүрүү керек. Азыр эми өнүккөн заманда жашап атабыз го. Түшүнүшүбүз керек да, бул аялдын ден соолугуна керек экенин түшүнүшүбүз керек да. Ар бир аял жасоо керек экенин түшүнүшүбүз керек. Бизге кыз балдар дагы келет. Кыз балдар да деле бул кээ бир кыз балдар жазышат да. Караңыз, мен ушул кыз балдар кайрылганда кадимкидей мындай жүрөгүм ооруйт, көңүлүм ооруйт да. 15 жаштамын, мен эч кандай андай жыныстык катнаш дегенди билбейм, бирок менден жел чыгат. Кындан жел чыгат? Эмне себептен деп айтышат. Ооба. Апаларына айта албайт. Апаларына айтса, мисалы апалар мүмкүн бизге кайрылмакта. Балдарыбыз менен аз сүйлөшөбүз да, эмоционалдык байланыш аз. Оор көтөргөндө деле кыз балдарда же болбосо гормондору бузулса, уйку бузулса, стресс болсо деле алдыңкы булчуңдар бошоп кетет. Себеби дегенде алдыңкы булчуң жатын эстрогенге аябай муктаж. Эстроген эмнеден көз каранды? Гормондорго биз маани бербейбиз, бирөө биздин чөнтөгүбүзгө салып берип, гормонду салып койчу, сага керек болуп калышы мүмкүн дегендей мамиле кылабыз да. Эстроген деген аялды сулуу кыла турган гормон. Биздин чачыбызды, каш кирпигибизди көзөмөлдөй турган, даже көзөмөлдөй турган эмес, эстрогенден көз каранды деп айтайын. Жатын толугу менен эстрогенге көз каранды. Аял ачууланды, же болбосо маанайы жок жүрдү, стресс болду, таарынды, кек сактады, өзүн күнөөлөдү, эстроген бузулат. Аялдын походкасы бузулат. Аял үйдө эркекке караганда активный болуп кетсе дагы эстроген бузулат. Ошон үчүн көп аялдар турмушка чыккандан кийин 1-2 жылдан кийин эле үнүбүз бийик чыгып кетип, үн тонубуз өзгөрүп, баягы көзүбүздүн нуру кетип калат. Кыз кезин сагынат, баардык аялдар кыз кезиндей назик болуп жүргүсү келет, бирок мүмкүн эмес деп ойлошот. Кайрадан аял өзүнүн ролуна түшсө, анда назиктикти кайтарып алса болот. Ал назиктик ал жоголуп кеткен жок, ал өзү кысып алган назиктигин. Демек, кыз кишиден жел чыгып атса, бул нормалдуу эмес, тиешелүү адистерге кайрылыш керек мына учурда. Тиешелүү адистерге дегенде эми ал жел чыгуу башка нерсе менен калуунан келбейт. Дары менен да калуунан келбейт. Бизге жанагы лазер менен жашартып, ушундай жолдору бар экен. Операция болгон, кынды операция кылдырып алган аялдар келишет да. Башка аялдарга караганда алар кечирээк үйрөнүшөт. Кын булчуңдарынын сезгичтиги жоголуп кетет. Түшүнүктүү. Себеби дегенде операция кылганда, мисалы, сиздин колуңузда кагаз алсам болобу? Мындай да. Айткым келип атат, эгерде эркек адамдар угуп аткан болсо, анда чыгып кетсеңиздер болот. Бул эфир сиздерге тиешелүү эмес, аялдардын ден соолугуна тиешелүү. Сиз күлүп отурган менен сиздин келинчегиңиз, мүмкүн кызыңыз, мүмкүн апаңыз, мүмкүн эже карындаштарыңыз ушундай көйгөйлөрдөн жабыркап, үй бүлөсүндө проблема болуп аткан чыгар. Биз колдошубуз керек, мырзалар, аялдарды. Анан аялдар кол чаап жиберген болуш керек, азыр бизди мырзалар колдош керек деп, ал үчүн аялдар аракет кылышыбыз керек. Мындай да, бул кын булчуңу. Кын булчуңун кыркканда операция кылганда элестетиңиз, кантип жашартып коет. Операция бул бош булчуң деп элестетели, кын булчуң бошоп калды, ошон үчүн жел чыгып атат, аба кирип чыгып кетип атат, жыныстык катнашта дагы ыңгайсыз болуп атат, жашарыңыз келип атат. Бул кыркып коюу жыныскынын, бул эркек үчүн амал. Кудай үчүн эмес, эркек үчүн амал да. Өзүнө кылган зулумдук. Ушунча жерин кыркып коет. Мындан кийин кындан кийин шейка бир 7-8 сантиметр кын болсун дейли. Андан кийин шейка кетет, матка болуп кетет да. Шейкага чейин жеткизип кыркканга болбойт. Ушул эле жерин кыркат. Кыркканда булчуңдар кошо айрылып кетет, кан тамырлар кошо кыркылып алынып салынат. Андан кийин кайра өзүн аябай жакшы карап жүрүү керек аял. Кайра эле булчуңдар бош болуп калышы мүмкүн. Өмүр бою жап-жаш болуп жүрөт, кыз болуп жүрөт деген нерсе жок. Анткени бул жакта бош булчуңдар калды. Булчуң темир эмес да, кайра эле жайылып, чоюлуп кете бериши мүмкүн да.
Ал эми интим гимнастика жасаганда интим булчуңдарда складка болот мондай. Кында, жыныс кынында складкалар болот мондай. Ошол складкаларды жыныс кынынын булчуңдарын туура иреттөө керек. Туш келди курстарга жазыла бербеңиздер. Кын органдарыңыздар өзүңүздүкү. Мага баары бир. Эгер неге туура жаса дейт, өзүнө чакырып атат дей турган болсоңуз, мага ырыскыны Алла берет. Эч убакта пенде бербейт ырыскыны. Пенде аркылуу ырыскыбыз келет, бирок Кудай берет биздин ырыскыбызды. Кудай бербесе канча аракет кылсак дагы жок. Ошон үчүн пендеден үмүт кылба деп айтылат да. Мен болгону сиздердин ден соолугуңуздар үчүн айтып атам. Мен забота менен айтып атам. 200-300 сомдук курстарга катышпай эле коюңуздар. Туура жасаш керек. Кын мого алдыңкы жамбаш сөөк булчуңдары аркылуу башкарылган сөөгү жок орган. Мээ менен байланышып баат үзүлүп кетет. Эми мээ менен байланышып баат үзүлүп кетет дегенди кандай түшүнүш керек? Алдыңкы жамбаш сөөк булчуңдар аркылуу башкарылып атпайбы? Эгер кам көрбөсөк, төрөгөндөн кийин кын кеңейип калып атат, кайра калыбынан келбей атат. Өз алдынча кынды башкарууну ушул интим гимнастика менен үйрөнөбүз. Туура жасоо керек да. Алдыңкы булчуңда жайгашкан бир 7-8 сантиметрлик бошоп кеткен органды өтө кылдаттык менен кайра калыбына келтирүү керек. Онлайн форматта дагы, офлайн форматта дагы жыйынтык алса болот. Азыр кын булчуңдарын шалбыратып, ой жел чыгып атат менде ушундай проблема деп жүрө берген уят. Аракет кылыш керек. Биз тездик менен өнүккөн заманда жашап атабыз. Айланып кетейин, айымдар, айланаңыздарда конкурент көп. Бирок өзүңүздөр үчүн амал кылыңыздарчы, аялдык бактыбыз үчүн. Измена кылганда аял катуу сынат да. Ушунчалык стресс болуп кеттим, мен ушундай күндө жашап атам, мен ордумдан тура албай калдым дейт. Эми бул өмүр бою мындай аялдар эркек үчүн жашады го. Күйөөгө көз каранды болгон, күлгөнү, ыйлаганы, жашоосу баары күйөө үчүн болду. Акча тапса дагы күйөөсүнө далилдегиси келди мүмкүн. Эми бул бир сөзгө катып калбашыбыз керек. Күйөөсүнө далилдеги, ушуну алып эле салыңызчы, акча тапса да күйөөсүнө далилдегиси келди дегенди алып эле салыңыз, Хорошо. Дагы эмне деп айткым келет? Түшүндүрүп айттым го дейм, Анан кийинки суроо, жана жогоруда да айтып кеттиңиз, оргазм деп. Оргазм деген бул өзү эмне, ал кандай болот? Оргазм деген бул өзү эле айтып тургандай, оргазм организмге керек. Бул оргазм деген медициналык термин. Ден соолукка керектүү нерсе. Эгер аял өмүр бою оргазм албаса, анда мисалы 40тан кийин аялдын гормондору баары бир жайлайт да, эстроген гормонунун бөлүнүп чыгуусу азаят дагы. Көп биздин кыргыз аялдар 40тан кийин толуп кетебиз. Чоңоюп кетебиз го, монда 56-60 размерлерди кийип, 50ден ары кийип калабыз. Көп айымдарда толуп кетебиз, курсагыбыз чыгып кетет, фигура бузулат, жамбаштары чукурайып кетет, бетибиз батбырышып кетет. Көбүнчө оргазм албаган аялдарда миома киста деген оорулар пайда болот. Ал эми аял оргазм алып жүрсө, анда ден соолукка пайда. Мына жыныстык катнаш учурунда либидо деп коет, бул каалоо сезим. Либидо көтөрүлгөндө баш бөлүккө кан көп топтолот. Жыныс кынына кан көп топтолот. Эркектерде деле ушундай. Жүрөк тез согот, кан тамырдын согуусу жайлайт. Эми ушул кан оргазм менен коштолуп бүткүл клетка ткандарга тараганда мээде эс тутум өчөт, негативдер өчөт. Негативдер өчкөндө организмге пайдалуу бир канча процесстер жүрөт. Иммунитет жакшырат, дофамин, окситоцин гормондору жакшырат. Дофамин, окситоцин жакшырганда активдүү боло баштайбыз. Энергия келет, эстроген жакшырат. Эркектерде тестостерон жакшырат. Эркектерде деле дофамин, окситоцин гормондору жакшы бөлүнүп чыгат. Мындан башка дагы организмге пайдалуу бир канча процесстер жүрөт. Анан эми элестетиңиз, оргазм албаса, анда бул процесстерди билбейт, сезбейт. Эрте климакска кабылышы мүмкүн. Ошон үчүн
көпкө чейин жыныстык катнашта болбогондор же болбосо көп жылдар күйөөсү миграцияда жүргөн аялдар дагы ушундай проблемалардан жабыркашат тилекке каршы. Бирок жыныстык катнашка барып кое эле жүрө берсе болду, жалгыз жашап десе, мындай деп айткым келет. Ушундай суроолор келет экен да. Телесный контакт болуу керек. Биздин динибиз башка да. Аял менен эркектин журканы неге бир? Аял эркек кучакташканда энергия бөлүнүп чыгат бири-бирине. Эркектин гормондору жакшырат, аялдын да гормондору жакшырат. Бул баарынан туура дин, ислам дини деп айтылат го. Бул өтө туура экен да, негизи чындыгында. Телесный контакт болбосо, аял менен эркектин ортосундагы мамиле да кандайдыр бир деңгээлде алыстай түшөт, сууй түшөт, ооба. Оргазм деп атабыз, бирок ошону алыш үчүн ал эркектерине көз карандыбы же аял өзү дагы аракет кылыш керекпи? Эми мындай да. Бул Алланын каалоосу менен эки адамдын ортосунда боло турган сонун сезим. Азыр бул жерде уялчаак айымдар, жыныстык катнаштан уялган айымдар бар. Бул травма, уялуу, детский травма или установка болушу мүмкүн. Анда эгер аял унчукпай жата берсе, эркек эле аракет кылыш керек болсо, анда аял жыгач эле да, устундан айырмасы жок да, чында эле шкафтан айырмасы жок. Бул эки адамдын гана каалоосу менен болот. Аялдарда оргазм бир гана мээ менен ишке ашат. Ал эми эркектерде бул ар бир жыныстык катнаш сайын оргазм болот. Бирок эки адамдын бир жан дүйнөсүнүн кошулуусу менен болгон оргазм бул өтө башкача сезим. Асманга учурган сонун сезим. Эки адам сөзсүз аракет кылуу керек. Өзү үчүн да, бул эркек үчүн болбош керек да. Күйөөм измена кылып койгон, мен кечире албайм, анан жыныстык катнаш башталганда эле мен күйөөмдүн ошол изменаларын эстейм деши мүмкүн. Измена бул аялга берилген сыноо. Сиз макул кектеп өмүр сүрүп атасыз. Изменада ким жыгылат? Аялбы, эркекпи? Аял жыгылат. Эркек сиздин алдыңызда актанышы мүмкүн, сизге бар дүйнөсүн берүүгө даяр болушу мүмкүн. Ал сиз үчүн эмес. Ал өзүнүн комфорту үчүн. Эркек өзүнүн комфорту үчүн өмүр сүрөт. Чындыгын айтканда ушундай да. Эркектер аялды сүйбөсө дагы, аялдын жанында өзүнүн абалын жакшы көрөт. Канча сүйсө деле бул сыйлашуу болбосо, бири-бирине деген, эркекке аял энергия бербесе, эркектин гормондорун көтөрө албаса, анда баягы сүйүү жалп этип өчүп калат. Ошон үчүн сүйүүдөн биринчи сыйлашуу. Сыйлашуу деген бул жөн эле тамак жасап берүү, костюмун үтүктөө, төшөгүн салып берүү деген сөз эмес, алтындарым. Сыйлашуу деген ошол эркектин эркек экенин эркектин өзүнө сездирүү. Эми бул жерде мындай вопрос пайда болушу мүмкүн. Неге биз эле аракет кылабыз? Эркек өзүн өзү сезе бербейби деши мүмкүн да. Бул табият. Бул нерсеге каршы чыксак, биз анда Алланы унуткан болобуз да. Бул ушундай жаратып койду. Эркектин билегине күчтү берди Кудайым. Бизге берген колду, дене мүчөнү аларга да берди. Эгер аялга муктаж болбосо эркек, тамак ашын өзү жасап жейт, каалагандай өзү уктайт, мисалы да. Бала чака менен иши жок. Анда биз жаныбарлардай эле болуп калмакпыз да. Мисалы көп жаныбарлар бар. Өзү тууйт, өзү чоңойтот. Эгер эркек аялга муктаж болбосо, аялдын ошондой жылуу сөзүнө муктаж болбосо, анда биз ошондой эле жашап калмакпыз. Азыр мына неге биз эле аракет кылышыбыз керек деген көпчүлүк айымдар күйөөлөрү менен бир ортодо бир дискомфорт менен өмүр сүрөт да. Чечилбеген үй бүлөдө бир маселелер болушу мүмкүн. Чечилбеген маселе деген ынтымакка байланыштуу да, үй бүлө ынтымагына. Күйөөм көчөдө башка, үйдө башка, бул эки жүздүү, балдарга карабайт деши мүмкүн. Эркекти бала кармабайт. Эркек ал өзүнүн көңүлүн жакшы көрө турган адам. Ооба, бул деген эми мындай таптакыр баланы карабайт деген сөз эмес. Ал деле ата, анын сезимдери бар. Бирок ага эң маанилүүсү бул жашоодо эркекке. Мен ушуну түшүндүм да. Аял энергия берсе ага, эркекти эркек кылып көтөрмөлөп турса, анда ал эркек ошол аялына бар дүйнөнү берүүгө даяр болот. Биз көп үй бүлөлөр, көп аялдар деп айткым келет, туура эмес жашайбыз. Эркектер баягы амалкөй аялдын жанында жаш бала да,
бар дүнүйөсүн берүүгө даяр болот. Алардын көлөмү чоң болгону менен мыкты амалкөй, акылдуу эмес, амалкөй аялдын жанында ал мурду таза арчылган эле бала. Бирок эркекке балага карагандай карап алган болбойт. Сен мону жедиңби, могу жериңе дары сүрттүңбү, анан мындай. Сен унутуп калба, анан монтип калба. Сен дайыма эле ушундайсың да дей бергенге болбойт. Мисалы, муну Чубак ажы да айткан го, эркегиңди сен хансың деп көтөрмөлөп тур деп. Биз Чубак ажы деген ал өтө билимдүү адам болгон да. Ал ошону билген үчүн, түшүнгөн үчүн айтып атат, аял менен эркектин табиятын түшүнгөн үчүн. Чубак ажынын мындай сөзү бар. Аялдар дейт, акыл менен сүйлөбөйт да дейт. Ошону түшүнүп койгулачы эркектер деп атат да. Алар сезим менен сүйлөп кое берет дейт. Ачууланып атса, кыйкырып атса, күлүп атат деп түшүнүп койгулачы дейт да. Ал Чубак ажы деген ал кандай билимдүү адам болгон. Аны бир эле Кыргыз эмес, Орто Азия укту да. Бул деген сөз эркек аялды өзгөртө албайт деген сөз. Биз сен ушундай мыктысың, сен арстансың деп атып эле эркегибизди үйдө хан кылып алат экенбиз да, өзүбүз ханыша болуп жашайт экенбиз да. Эркектин сый урматы жок болсо, анда ал аялдын да сый урматы жок. Ал канча билимдүү болсун. Сонун анан мындай суроо пайда болду да. Эркекти хан кылып коелу деп биз үйдө отуруш керекпи же аялда акча табып независимый болуш керекпи же эркек сен хансың, сен табышкеримсиң, сен деген мыктысың деп эле үйдө отурган жакшыбы? Үйдө отуруу дегенди камалып калуу деп түшүнбөй, эгерде аял өзүнүн ролун мыкты билсе, эркек эшиктен киргенде кылыктанып тосуп алып, энергия берип, бардык сунушуна айткан дегенине көнө тургандай тосуп алып, кээ бир учурда мындай эркектин бут кийимин чечип ала коюп деле, жаным, биз үчүн иштеп келдиң, мен сен үчүн баарына даярмын деп, күндө эмес, кээде колдоруна крем коюп бер, колунан өп кой, биз үчүн иштеген сенин колдоруңдан. Мен кайрадан жар тандоо укугу берилсе, мен кайрадан эч ойлонбой сени тандамакмын деп айтып, эркек келгенде эптеп-септеп тамагын беребиз дагы, эптеп-септеп эмес, сонун тамак берсек деле ошону баягы байкасак, өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр, кандай эмоция менен беребиз. Эркекке эмоция болуу керек да, сөзсүз эмоция берүү керек. Көп аялдарда эмоция жок. Биз апага окшоп алабыз да. Байкасаңыздар, өзүңүздөргө камера коюп койсоңуздар, эриндерибиз түшүп кетет моундай. Кабагыбыз салынган, бир туруп тиги балабызга сүйлөнөбүз, бир туруп бул балабызга сүйлөнөбүз, келип кээде күйөөбүзгө тийишибиз мүмкүн. Сен ушундайсың, мен ушинтип жүрө берем, чарчадым, тиги бу дешибиз мүмкүн. Сен мону мындай кылып койбойсуң дешибиз мүмкүн. Эркектин алдында көп аялдар, 90% аялдар эмоциябызды көзөмөлдөй билбейбиз. Өзүбүзгө аялга карагандай карабайбыз, айымдар. Мен бул нерсени эркектерге жакшы болсун деп айтып аткан жерим жок. Мен аялдарга жакшы болсун деп айтып атам. Аялдык бактыбыз үчүн айтып атам. Мен да аялмын. Аял адам үй бүлөдө өзүнүн ордун билсе, ошол үй бүлөдө гармониялуу бир отношения бар да. Ошол үй бүлөдө акча бар, энергия бар. Ал үй бүлөнүн балдары дагы мындай оюн ачык айталган, эркин балдар болуп чоңоюшат. Бул балдарыбыздын келечеги үчүн да жакшы. Элестетиңиз, мисалы, макул. Мейли, өзүңүз билиңиз, күйөөңүздөн кайтарым байланыш күтүп өмүр сүрө бериңиз. Ал чечим сиздики. Мага кошулбай эле коюңуз. Бирок байкаңыз, кечке күйөөңүздүн баягы минустарын көрүп атасыз, алып атасыз, балдарыңызга жамандап атасыз, атаң мындай, атаң ойлонбойт, атаңа баары бир, тиги бу деп атасыз. Ушул үй бүлөдө балдарыңыздын маанайы кандай? Атасы менен мамилеси кандай? Ата менен мамиле жакшы болбосо, кыз балдар турмушка чыкканда, эркекке деген мээде негатив бар да. Күйөөсү менен тил табышууда да кыйналат, ачылышып сүйлөшө албайт, оюн жеткире албайт, сый урматы аз болуп калат. Өзүнүн аялдык ролун билбей калат ошол нерсени көрүп чоңойгон бала. Ошол эч болбосо, өзүңүздүн болбосо дагы балдарыңыздын бактысы үчүн дагы биз аялдар өзүбүздүн ордубузду билишибиз керек. Мындай суроо келет да. Сөзсүз ата менен 3 жашка чейин телесный контакт болуш керек деп айтабыз. Ата менен кыз баланын мамилеси жакшы болуш керек деп айтабыз. Анан мен жалгыз боймун, мен балдарымды кандай тарбиялайм деген аялдар келет да. Андай учурда дагы аялбыз да баары бир. Эркек балабы, бир тууганыңызбы, биз аялбыз. Эркек могу жакта туруш керек да. Эркек могу жогоруда туруш керек да. Эркек бул биз аялбыз да. Ошол балаңыздын алдында дагы мындай алсыз, назик жан экениңизди көрсөтүшүңүз керек. Мен сен үчүн өмүр сүрдүм, мен сага ушундай кылдым, сен деген мындай, сен атаңды тарттың, тиги бу дей бергенге болбойт.
андай бала жашоодон ордун таба албай кыйналат. Анткени ата жөнүндө андай негатив бар. Эч убакта иерархия деген бар. Иерархия деген бул мындай чоң ата чоң эне, тай ата тай эне. Чоң ата чоң энеден ата төрөлдү, тай ата тай энеден апа төрөлдү. Анан биз төрөлдүк да, биздин ордубуз дайыма төмөндө да. Биз эгерде аталарыбызды критикалай берсек, андай адамда же үй бүлөдө ордун табышы кыйын болот, акча келбейт, энергиясы жок, чарчаңкы, өзүнө ишенбейт, ушундай боло берет. Ошон үчүн алар кандай болсо да биз ошондой кабыл алышыбыз керек деп айтабыз. Ал ата, апа ал өзүндө бар нерсени берди. Сиз деле мисалы көп аялдар билип калды азыр. Баланы урушпай тарбиялаш керек экен, урбай тарбиялаш керек экенин билип калды. Бирок эмоциясын башкара албайт. Ал өзүндө ачуу бар, ыза бар, салыштыруу бар, ошону гана балдарына өткүзүп берип атат. Ошон үчүн детский травмаларыбыз менен иштешибиз керек. Мисалы кээ бир аялдар айтат, мен кылыктана албайм, мен эркелей албайм, канча аракет кылсам да, кантсем да жылмай албайм, билбейм, катып калгам дейт да. Мындай аялдар баары бир эркегинин көзүнө аял болуп көрүнө албайт. Мүмкүн аялына жакшы мамиле кылса дагы, ал эркектин көңүлү башка жакта болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз ичибиздеги маленькая яны ойготушубуз керек. Маленькая я качан басылып калган? Биз 5-6 жаштан мисалы бала карадык да. Өзү курчак ойной турган, эркелей турган, апасынын көкүрөгүнө, атасынын көкүрөгүнө келип, башын жөйлөй турган убакта өзү бала карады, бардык жоопкерчиликти алып алды. Мындай кыздар эркелей албайт, оюн ачык айта албайт. Күйөөнү апа болуп кала берет да, мындай апасы сыяктуу мамиле кыла берет. Үн тонун дагы мындай назик кылып, баягы көзөмөлдөй албайт. Аял деген үн тонубузду көзөмөлдөшүбүз керек. Окшошот кыздар, айымдар. Биз аялбыз да. Бүттү мен андай боло албайм деген нерсе жок. Ошол ичибиздеги маленькая яны ойготушубуз керек. Жөн эле азыр өзүңүздөрдү эркелетип көрүңүздөрчү. Жөн эле. Жаным, мен сени жакшы көрөм. Өзүңүздү кучактаңызчы, өзүңүздү бир кучактап көрдүңүз беле? Өзүң кучакта десем, көп аялдар мындай башка дүйнөнү кучактап алгандай монтип коркушат да. Жок, өзүңүздү коркпой кучактаңызчы. Сизди кичинекейиңизде баягы оюңузду укпай калгандыр эчкейим. Сиздин көзүңүзгө карап, жаным, менин ханышам, сен татынакайсың. Ушундай кызым бар экенине мен сүйүнөмүн. Мен Аллага ыраазымын. Сен деген кыз баласың, сен деген назик жансың деген эмес да. Ичим ооруп атат апа десе, тур ичиңди байла дагы, чык мону жаса. Эч нерсе болуп калбайсың деди да. Муздак жебе дебедим беле. Да. Тамагың ооруп атат, муздак жебе дебедим беле сени, муздак суу ичкенсиң да деди да. Жаным, балапаным, келчи мен сага сүт бышырып берейинчи, иче койчу деген эмес да, туурабы? Же болбосо, эми биз муну күлүү менен эстейбиз, мындай бир жакшы эмоциялар менен эстейбиз. Апам мен ушинткен деп. Ооба, ата-энебизге нааразы болбойбуз. Биз алардан дайыма төмөнбүз. Алар бизге бар махабатын берди өзүндөгү. Бар жакшыны бердим деп ойлогон ата-эне. Азыр барып туруп сен мага ушинткен экенсиң десек, анда бүттү, болбойт. Анда аларды критикалаган жерде жашоодо ийгилик болбойт. Бизде өмүрүбүздө ата, апа бирөө гана. Таштап кетсе дагы, бакпай койсо дагы, ажырашып кетсе дагы, сиз бирөө менен калсаңыз дагы, ал сиздин атаңыз, апаңыз. Урса дагы атаңыз, апаңыз, аларды кабыл алышыбыз керек. Баары келип эле ата-энеге такалат. Эми баягы маленькая я деп атабыз го. Ошол көп айымдар өзүңдү кучактачы десең, ыйлагылары келет. Анткени ичинде бар да бир ачуу, ыза, басылып калган эмоция бар да. Жөн эле өзүңдү кучактачы, жаным. Сага баарына уруксат берем. Мен сени жакшы көрөм. Сен жүрөгү жумшак, назик жансың. Сен ийкемдүүсүң. Сен баары жакшыга ылайыктуусуң. Сен эмнени каалайсың деп жүрөгүңүзгө колуңузду коюп, жүрөгүңүздү тыңшаңызчы. Сөзсүз жооп келет. Маленькая я менен көп иштеш керек. Бассаңыз да, турсаңыз дагы өзүңүздү эркелетип, ананайын, кагылайын деп өзүңүздү эркелетип, сен мынча жакшынакайсың. Сенин көңүлүң эмнеге түшүп турат? Чөгөрбөчү көңүлүңдү. Көңүлүңдү чөгөргөндөн сен эмне пайда табасың? Күлчү, жаркырачы. Ал үчүн мен эмне кылышым керек деп өзүбүз менен өзүбүз диалог курушубуз керек. Сиз барып арызыңызды бирөөгө айтыңыз, менин маанайым жок, күйөөм мага ушундай кылып койду. Ой балам, баланча ушундай кылып койду, кайын журтум ушундай деди десеңиз, ал өзүнүн жашоосуна салыштырып кеңеш бериши мүмкүн. Же жамандашасыз, ушакташасыз, кетесиз, болду. Бир аз жеңилдедим дейсиз, анткени ичиңиздеги чыгып кетти. Бирок жашооңузга жеңилдик келбейт. Биз ошол дене сактайт да баардык негативдерди, дене
өзүнө чогултат да, жыйнайт. Биз мээбиз менен ойлонобуз да, мага ушундай кылып койду, тигиндей кылып койду, бул мындай, тигиндей дегенде кайра ойлой берсек бир негативди. Ал биздин 3 жолу ойлосоң, мисалга келтирип айтайынчы. Сизде такыр кредит жок болгон да. Анан кредит алган адамга кошулуп калдыңыз да, капыстан же кошунаңыз алып калды же башка алды. Сизге бир күнү келди да. Кредит алдым, мындай кылдым, кредит төктүм, кредит төлөш керек эле деди да. Сизге 3-4 жолу кредит айттыбы, болду. Уже биз ошондой чөйрөгкө тартыла баштайбыз. Билинбей эле бизде дагы кредит болуп калат да. Анткени биздин мээбиз, подсознаниябыз бизге керек эмес маалыматты айырмалай албайт. Ошон үчүн көп адамдар эмнеге негатив менен өмүр сүрөт? Кимге керек негатив? Кыйналат негативден. Бирок өзүн башкара албай атпайбы? Подсознанияга ошону чакырып алды. Кайра жана жаңылыктарды көрдү. Менин балам да ушинтип калсачы, мен да ушинтип калсамчы деп корко берет. Бирок ошол нерсе жашоосунда болуп калышы мүмкүн да. Качандыр бир кезде катуу ойлоп алды, сценарий түзүп алабыз да. Ушундай болуп калса, мындай болуп калсам эмне болот? Дейбиз, коркобуз, бирок ошол нерсе көбүнчө жашоосунда болуп калат. Анан айтат, негедир мен ушуну жүрөгүм сезген, баягы эле ойлодум эле дейт. Жок, биздин жүрөгүбүз сезип турган жок, биз пендебиз. Биз сыйкырчы эмеспиз. Ошол жашоону өзүбүзгө тарттык го. Ошон үчүн негативдерди ойлобой, негативдүү ойлор келгенде айтышыбыз керек мээбизге. Мен жакшыны ойлосом да Кудай берип атса, жаманды ойлосом да Кудай берип атса, мен неге жаманды ойлошум керек? Бүттү, мен жаманды ойлобойм. Деп мээ менен договор түзүш керек да. Жакшы ой жаман ойдон бир канча күчтүү. Эми жаман ойлой берген адам мындай оюнан оңой менен арыла албайт. Анткени уже нейрондук байланыштар түзүлгөн мээде. Жаман ойлорду тарта берет да, дайыма негативдерди тарта берет, страх анда. Мисалы кичинекейинен бир арыктан аттайын деди, ой, аттасаң түшүп кетесиң, сууга агып кетесиң, ой, мындай болсоң машина уруп кетет, мындай болсоң мындай болуп каласың. Аябай мындай баланы рамкалап салабыз, коркутуп салабыз. Андай адамдарда страх көп да, страх тарта берет өзүнө, коркунучтар тарта берет. Негативдерди ойлогон адам деле ошондой. Эми ошол негативден арылайын деп турсаңыз, сиз айттыңыз да азыр, макул эми жасап көрөйүнчү, болуптур, айтып көрөйүнчү. Жаман ой жакшы ойдон бир канча күчтүү. Бүттү, мен жаман ойлобойм деп, мисалы, балам ооруп калсачы десе, ал бала башка, менин балам башка, менин баламда андай нерсе болбойт. Менин балам Алланын сүйгөн пендеси, мен балама жакшыны гана сураймын, Аллам, менин баламды өзүңдөн алыстагандан алыстат, өзүңө жакындаганга жакындат. Мен баламын бардык мүчөсүн бүтүн кылып бер, жараткан Аллам, бардык мүчөсү өзүбүзгө өмүр бою кызмат кылсын, мен ошону сураймын, сага толук сага тапшырдым десеңиз деле негативден арыла албашыңыз мүмкүн да. Мындай кыйналып кетет адам. Кадимкидей мындай денеде кысылуу пайда болот. Денеде химиялык процесс жүрөт деп айтабыз бул учурда. Химиялык процесс жүрөт деген негативдерди акырындык менен жууп чыгарат деген сөз. Үйрөнөсүз ойду контролдоп отуруп. Ушул жерден дагы суроону токтоп кетейинчи. Кээ бир психологдор айтат да, сен деген көз карандысыз болушуң керек, акча табышың керек. Кээ бирлер болсо, жок, күйөө багыш керек. Күйөө деген конкретно должен да. Ал таап келиш керек, ал айфон алып бериш керек, ал шуба алып бериш керек. Каалаган алып бериш керек. Антпесе эмне кереги бар анын сага? Эмне кереги бар? Эмне жүрү жаныңда дегендер да бар да. Негизи суроо ушул багытта болчу, башка жака кетип калды окшойт, мындай да, негизи жакшы суроо болду, ооба. Ал должен деп атасыз, ал адам да, ал пенде, бизге эч ким эч нерсе кылып берүүгө милдеттүү эмес. Мындай алып карасак. Эгер алгыбыз келеби, анда тилибизди туура пайдаланышыбыз керек. Эркектин билегинде күчүн биз тилибиздин күчү менен алышыбыз керек. Сен алып бербейсиң, баланчанын аялына машина алып берди, баланча мындай кылып берди, шуба кылып берди, сен жок дегенде мындай кылып койсоң болбойбу десеңиз, байпакта жок. Туура сураганды билишибиз керек. Ошол сен тапканыңда береки бар го жан. Мен сага ишенем деп атып, ошол бир самын көтөрүп келсе дагы, сенин алып келген самының аябай жакшы көрөт экен. Аябай баягы кирдин дагы кетпеген, эми ошол кирдин дагы кетип калды. Сен алып келген картошка аябай сонун экен. Аябай тамак даамдуу болду деп айта бериңиз, жөн эле жасап көрүңүзчү, болмок беле, мындай беле дебестен. Анан ошол эркек мен мактап атам, кайра менин эркегим көп кетти дегендер бар да. Ал аял өзүн сыйлап турган жок. Сиз өзүңүздү сыйлабай туруп, күйөөнү сыйласаңыз, күйөөнүн кыжыры келет. Өзүңүз элестетиңиз, сиздин жаныңызда сизди мындай өзүн сыйлабаган мырза бар.
такыр самооценкасы төмөн, өзүн сыйлабаган, мындай эркектер болуп калат го, эми алардын деле детский травмалары бар да. Ошондой эркек келип туруп, мен ушундай, сен менин ханышамсың, мен сени аябай жакшы көрөм, сага мен баш кошконума ыраазымын деп турса, ал эркектин сиз сөзүнөн рахат аласызбы же ачууңуз келеби? Ошон үчүн эркекти сыйлаардан биринчи жалпы эле сиз ким менен болбосун мамилени бекемдөө үчүн, кайын журтуңуз менен дагы мамилени, кайненеңиз, кайнэжеңиз менен мамилени бекемдөө үчүн дагы өзүңдү сыйла. Өзүңдү сыйлоо бул кааласа, каалабасак сырткы келбетти иреттөөдөн башталат. Адамдар биз бири-бирибизди сыртыбыз аркылуу тааныйбыз да, туурабы? Айрыкча эркектин көзүн толтур деп муну Чубак ажы деле айтып өтүптүр да, мен бир видеосун угуп калдым да. Эркектин көзүн толтуруш керек. Эркекте энергия көп. Эркектер 70-ке чыкса деле, мен үйлөнөм деп чыгат эмеспи? 70-ке чыккан апа, мен турмушка чыгам дегенин уктук беле, укпаганбыз. Эркек неге ал 70-ке чыкканда үйлөнөм деп турат? Алар аялсыз жашай албайт, аялсыз өсө албайт. Аял деген ким? Өзүн унутуп койгон, үйдө бир посудомойка, стиральный машина өзүнө караган, ушундай караган. Бир мультиварка сыяктуу караган, очок караган, өзүн очокко карагандай караган. Өзүнө духовкадай караган, дандырдай караган. Аялга эркек кызыгабы? Өзүбүзгө аялга карагандай карашты үйрөнөлүчү. Кантип карайсың? Туура күзгүдөн. Өзүңдү кара эрте менен. Эптеп-септеп кийимди кийип албай, бир аз назданып кийин кийимиңди. Жөн эле күйөөнүн алдында эмес, жөн эле өзүң барсың го, өзүң аялсың го, аял затыбыз го. Жөн эле эртең менен турдагы солдаттарга окшоп ыргып туруп кетпечи. Назданып кийин да күзгүнүн алдына келчи, күзгү деген бар го. Мага ушул кийим жарашкан үчүн кийдимби? Же ыңгайлуу болгон үчүн кийдимби? Деп өзүңүзгө суроо бериңиз. Өң келбетиңизге караңызчы. Биз өзүбүздү бетибиз аркылуу тааныйбыз да. Бетибиз аркылуу сулуу сезебиз да. Ошон үчүн кашты татуировка беле? Кирпикти чаптап, бетибизди боёйбуз. Биринчи сулуулук дегенде биз могу жерибизди карайбыз да. Чачыбызды карайбыз, бетибизди боёп туруп эски жоолуктарды салынып алабыз. Эми караңыз. Бир айда канча тамак аш жейсиз? Өзүңүзгө бир 500 сомго бир жолу алып салынып туруңузчу ай сайын. Элестетип көрүңүз, канча тамак ашка кетип атат, анын кунун ким көрдү? 5 мүнөт кекиртегиңден өттү, түштү кайра. Жолук салынып, татынакай жолук салынсак жагымдуу жүрөт экенбиз го. Энергияга толо болот экенбиз го. Эркегибиздин көзүн толтуруп, менин аялым, мого аял деген сигналды берет экенбиз го, сырткы келбетибизди оңдоо аркылуу. Бул сиздер айтышыңыздар мүмкүн, акча жок, сен айта бересиң да дешиңиз мүмкүн. Жок десек жок. Бизге акчаны Кудай берет. Чектебеңиз, Кудайдан келе турган ырыскыны чектебеңиз. Менде бар. Кудайга шүгүр. Менин бүткүл дене мүчөм бар. Мага ырыскын Алла берет деп Кудайдан эле үмүт кыла берели. Адамдарга док урунбайлы, мен акчам жок дебейли. Кээ бир аялдар келет, мен 5 балам бар, мага скидка кылып берчи. Өзү бизде скидка бар го. Мен жалаң Казакстандан окудум, билимдерди, психологияны да, интим гимнастиканы да Казакстандан окудум да. Мен кымбат окудум. Ал жакта курстар кымбат. Казактар айтат да, ойбай, 2000 сом деген бул арзан го, көтөрүңүз бааны дейт да. Жеке кабыл алуу 3000 сом. Бул казактарда, мисал мен өзүм өтөм 16 миңден өтөм. 1 саат 16 миңге өтөм терапиядан. Терапиядан өтүү керек. Терапия деген бул ошол өзүңдө бир көйгөйлөрүң барбы, установкаларың барбы, бир тааныштарың козголуп кеттиби, ошону психолог менен бирге чечүү. Мен пендемин да. Мисал кээ бир адамдар айтышы мүмкүн, бул өзү психолог болуп туруп, неге психологко барат деши мүмкүн. Мен пендемин да. Өзү психологко барбаган адам ал сизге жардам бере албайт. Дагы сурооңузду айтсаңыз, мен кайсы суроого жооп бербей калдым? Өзү иштөө керекпи дедиңиз, Аял материалдык жактан дагы, моралдык жактан дагы эркекке көз каранды болуп калбаш үчүн аял деле акча табуу керек, ооба. Өзүңүздүн биз аялдар акча тапсак, бир күнү эт көтөрүп келебиз, бир күнү тигини көтөрүп келебиз, бир күнү муну көтөрүп келебиз дагы баардык милдетти билинбей мойнубузга алып алабыз да. Анан ошол үй бүлөдө проблема боло берет. Аял менен эркектин ортосу алыстап кетет кадимкидей. Билинбеген менен эркек оңой эле өзүнүн түйшүгүн аялга өткөзүп берип коет. Анткени эркектер өздөрүн жакшы көрөт. Жакшы эмеспи? Проблема жок, жыргап жашай берген, акчаңды башка нерсеге жумша, жыргап жашай берет эмеспи? Биз аялбыз да, баардык канча тапсак да үйгө болсун дей беребиз да. Акча тапты аял, ал өзүнө жанын кыйнабаш керек да. Эркектин билегинде күчүн пайдаланып,
үйдөгү көп муктаждыкты эркек жапса, аял мындай өзүнө ишенимдүү болуш үчүн кичине акча тапса болот. Анан үйгө тамак аш алып келсе деле, ошону эркекке көрсөтпөй эле салып коюш керек да. Биз тескерисинче монтип келебиз да, бардыгын мен алып келдим, мен кылып атам дейбиз да. Болбойт кыздар. Ошону кылбай эле коелучу, аялдык бактыбыз үчүн далилдебей эле коелучу. Ал мен алып келдим дегени мен эркекмин, давай экөөбүз мушташабыз деген эле нерсе да. Анан дагы бир суроо жаралды да. Азыр мен бир нерсени айта кетким келип атат. Акча боюнча. Аял менен эркектин ортосунда акча балансы болуш керек. Акча балансы деген бул мындай. Нормадан жогорку муктаждыктарыбызды эркек жапканга баарын милдеттүү эмес. Сен особнякта жашагың келди, эркек сага особняк куруп берүүгө милдеттүү эмес. Ал сиздин каалооңуз. Астыңдан сыз өтпөй атабы, тамчы өтпөй атабы, нан өтүп атабы, тамагыңа наның барбы, жегенге сууң барбы, эркек сени камсыз кылды дейт. Бул динде да айтылат. Динге каршы чыгабызбы? Нормадан жогорку муктаждыктарыңызды сиз кылсаңыз дагы жарайт, өзүңүздүн каалоолоруңузду. Эркек кылышын каалайсызбы? Анда аял болуп жашаңыз. Азыр барыңыздагы күзгүдөн караңыз. Мен жаңы турмушка чыкканда кандай элем, азыр өзүмө кандай карап атам? Мен киммин? Бирөөнүн ою менен күйөөдөн көз каранды болуп жашаган, өзүн унутуп койгон, өзүн үйдө эркек сыяктуу алып жүргөн, эркектин милдеттерин мойнуна алып алган аял болуп турамбы? Же суйкайган, өзүнө караган, энергиясын жоготуп алган, энергиясын жоготпогон аял болуп көрүнүп турамбы? Үнүм кандай чыгат? Үн тонум кандай? Кечке чейин мен эмнелерди сүйлөп атам? Ушул сөздөрүм мени бактылуу кылып атабы, бактысыз кылып атабы? Аял деген ким? Деген суроону өзүбүзгө беришибиз керек. Анан бул мындай, кээ бир аялдар айтат, мен өзүмдү жакшы карайм, сулуу болуп жүрөм, фигурам карайм, бирок күйөөм башка аялдарга барат. Менин күйөөм эки жүздүү дейт. Аял сырткы келбети менен, сексуалдуулугу менен эркекти кармай албайт. Бар амалыбыз өзүбүз үчүн болуш керек. Күйөөм үчүн дей турган болсок, күйөөбүздүн кайсы бир баскан турганын жакпай калса, бүттү да, сен ал күнү уже сен мындай эме болуп каласың, эмне болуп калат жанагы. Ал күнү сенден өткөн агрессор жок да, айтор. Сен мага мындай кылып койдуң, бүттү, мен сен үчүн аракет кылган менен сага баары бир дейбиз да, мурдагы абалыбызга түшүп калабыз. Кудай мени кандай жаратты, мен ошондой жашашым керек деп өзүбүз үчүн жашашыбыз керек. Күйөө үчүн болбош керек амалыбыз, жан дүйнөбүз да толо болуш керек. Бирок сырткы келбетибиз аркылуу эркек бизди көрөт. Мисалы байкайлы, ушунчалык татынакай аял, ушундай бир тилинде балы бар аял бар, билимдүү, англисче судай сүйлөйт, 5-6 тилди сүйлөйт, билимдүү, баардык адамдар менен тил табыша алат, адамдарды аябай сыйлашты билет, бирок андай эмоция жок. Мындай холодная да. Бир калпта жылмайганы белгисиз, же күлгөнү белгисиз, капа болгону белгисиз жүрө берет. Сырткы келбетине каранбайт. Мындай аялды ошондой жан дүйнөсү толо мырза байкабайт. Анын жанында бир аз мындай эркекке энергия бере алган аялды байкайт эркек. Анан могу акча боюнча, эгер аял акча тапса, анда үйдөгү расходтун бир азыраагын сиз деле жапсаңыз болот. Биз аялдар эркектен 10 сом ашыкча таап калсак, мен кылдым, күйөөм муну кылбайт, үйдүн ремонтун мен бүтүрдүм. Ал ремонтту сиз кааладыңыз, ал үйдө сиз жыргап жашайсыз да. Ал комфорт сизге керек. Мен муну кылдым, мен балама 8.000 куртка алып бердим, күйөөм кактан алып берет? Ал өзүнөн артпайт, тиги бу дейбиз. Сураганды билишибиз керек. Эркектин сураганды билиш керек. Кичинекей нерсе негатив аралаштуу, бүттү. Негатив аралашкан жерде эч нерсе жок. Анда өзүңүз эркек болуп жашай бересиз. Сураганды билиш керек деп атпайсызбы? Кээ бирлер айтып калат да. Ошол үйрөткөндөр боюнча күйөөмө барып, күйөөм эме урматтуу, короче сен жок, менин колумдан келбейт бул иш. Кел мага сен жардам берчи, анда кылбай эле койчу деген эркектер да бар экен да. Сен жардамыңызды кыла албайм деп чындап эле ошентип деп угуп барып айтса, күйөөсү ошентип айтат экен. Мындай учурда эмне кылыш керек? Айтып атпайбызбы? Аял өзүнө аялга карагандай караш керек. Биз эркек
эркекке сырткы келбетибиз аркылуу көрүнөбүз деп атпайбызбы? Анан бир эле күндө өзгөрүп кеткүдөй күйөөңүз. Сиз сыйкырчы эмессиз, күйөөңүз дагы сыйкырчы эмес, буюм эмес да. Биз пендебиз да. Ага чейин берген негативдерибизди тазалашыбыз керек. Ал аялым өзгөрүп атыптыр. Бул аял го деш керек да. Мисалы сиз үйдөн сиз жаман деген күйөөңүз да, үйдөн күйөөңүздөн сурандыңыз да, мага жардам берип койчу дедиңиз да. Же болбосо жардам берип койчу дедиңиз, коркуп сурадыңыз, өзүңүздү ылайыксыз көрүп сурадыңыз, өзүңүздү мындай жардамга ылайык сезбей, мындай ишенимсиз сурадыңыз. Же болбосо бир жүдөп турасыз да, сизди ким айтты жүдөө деп, ким айтты, жашоого шылтоолоп ойлой коюңуз. Жашоодо өзүн караган аялдар деле жашап атат, сиз менен тең төрөлгөн, сиз менен бир ааламда төрөлгөн. Өзүн карабаган, өзүн унуткан аял деле жашап атат. Кудай бизди бирдей жаратты. Эч убакта Кудай пендесин могу жүдөп жашасын, могу кыйналсын дагы, адан о дүйнөгө кетип калсын деп жаратпайт. Ар бир күнү таң атканда мүмкүнчүлүк бар, ар бир күнү бизде мүмкүнчүлүк бар. Ошол мүмкүнчүлүктү да пайдалана билбей наалып жашайбыз. Көчөгө чыкты күйөөңүз, сиздин жардамыңызга, сиз жардам сурадыңыз, отказ берди сизге. Бирок көчөгө чыгып бирөө байке могу жардам берип коюңузчу десе, күйөөңүз ага чуркап барат. Ким жардам сурап атат, ага маанилүү эмес. Аял жардам сурады деген нерсе бар. Ал кантип сурады? Эмоция менен сурады. Байке жардам берип коюңузчу деди. Үн тон маанилүү. Биздин үн тонубуз кандай кетет? Үн тонубуз эркек эмесчи, аял эмес. Үн тонубузду, үн манерабызды көзөмөлдөп сүйлөшүбүз керек, айланып кетейиндер. Оңдой алабыз үн манерабызды, тилге фильтр коюшубуз керек. Мүмкүн сиз бүгүн аябай эркегиңизге мындай сырткы келбетиңизди иреттеп, тилиңизди иреттеп сурадыңыз, макул. Мага мону көтөрүшүп койчу дедиңиз. Кече анын мээсин жеп койгон болушуңуз мүмкүн да. Ким айта алат? Сага повезло, мендей аялды алып алган. Сага кандай жакшы, мага үйлөнүп алгансың деп ким айтат? Ким айта алат? Ишеничтүү айта аласызбы? Кече барып балабыздын мээсин жеп, күйөөбүздүн мээсин жеп, бүгүн келип эле сага повезло десек өтпөйт да. Ал үчүн толук эркекке аял болуп көрүнүшүбүз керек. Тилди фильтрлеңиз, мамиле өзгөрөт. Бүттү менде өзгөрбөйт эми деген нерсе жок. Ажырашкан аялдардын 98% ажырашкан аялдардын 98% өкүнүп калат. Сиз айтышыңыз мүмкүн, ажырашсам деле сонун жашап атам деп. Бирок кайрылган аялдар абдан көп да. Мен кантсем күйөөмдү кайтарып алам. Күйөөм арыз жазды. Мен канткенде мен күйөөм менен кайрадан бирге боло алам деген аялдар аябай көп кайрылат. Анткени биз эмоциябыз менен иш кылабыз, же болбосо биздин ожидания башка, жашоодо реалдуулук башка болуп калышы мүмкүн да. Уруш талаш боло берген үйдө измена болот, ажырашуу болот, же аял эркектин төшөгү бөлүнүп калат. Ошон үчүн урушкандан кийин журканды көтөрүп бөлүнүп албай эле коюш керек. Бүгүн көтөрө качтыңыз журканыңызды. Эркек сизге жалдырап барат да, антпечи, койчу деп, дагы качтыңыз журканыңызды көтөрүп. Эркекке да баары бир болуп калат. Ааламда бир эле сиз эмес, аял көп. Анан ажырашуу деп калдыңыз, азыр деген ар кандай блогдор бар, аттарын атабай эле коеюн. Аялдар ушул жака өздөрүнүн арманын жазышат. Аялдар эмес, кээде эркектер да жазышат. Анан кийин алар эми үй бүлөсүндө көп нерсе болуп атат да. Анан ошону кыскартып жазганда көбү ажырашып кет, андай күйөөң сага эмне кереги бар деп ажырашууга түрткү кылып кеңеш беришет. Ошого кандай карайсыз? Мен бул сөзгө ынандым. Алланын каалоосусуз жалбырак жерге түшпөйт дегенге. Биз бири-бирибизди өстүрүү үчүн келдик, өзгөртүү үчүн келдик. Менин жашоомдо да ажырашуу болду. 2,5 жыл биз ажырашып жашадык. Катуу уруштук, катуу таарыныштык. Биз ажырашканда элдин баары шок болду. Молар ажырашып кеткен турбайбы? Деп мага чалып атышты. Силер эмне болду? Эмне ажырашып кеттиңер? Элдин көзүнчө биз жакшы үй бүлө болуп көрүнчүбүз да. Биз жарашканда да элдин баары шок болду. Мен да айткам, мен кантип жашайм ушундай эркек менен деп айткам. Көрсө мен өзүм эркек болуп алыптырмын да. Мен жаңы турмушка чыкканда, азыр ойлосом, күйөөм 1000 сом сурасам 5000 сом берет элем. 20 жыл мурда 5000 сом деген чоң акча болгон да. 1000 сомго тишибиз бүтүп калган. Азыр эми 100 000 сомго тишиң араң бүтөт, 50 000, 30 000 араң бүтөт. А мен 1000 сом сурасам 5000 сом берет болчу. Продуктыны үйүп алып келет болчу.
мен иштегич болдум дагы, баардык милдетти мойнума алып алыптырмын. Күйөөмө бир да жолу рахмат айтпаган экенм ошондо. Мага акча бергенде рахмат жаным, кандай ушундай табышкер мырзасың, мен сага турмушка чыкканыма кубанамын деген оозумдан жакшы сөз чыкпаган экен. Эркектер деле жакшы сөзгө муктаж. Эркек деле адам да, анан кылгысы келбейт да, анан мен да наалыгам да. Ал жакшыны көрбөйбүз да, биз жанагы башка жактан чукуй беребиз да эркекти. Мен да ошондой аял болгом. Анан 15 жыл жашап биз ажыраштык, 2015. Ошол жылдан баштап мен тынымсыз издендим да. Ар бир адамды устат деп кабыл алдым. Ар бир сөздү билим деп кабыл алдым. Өзүмө керегин алдым. Бул мага керек эмес, мындай кылган болбойт экен. Бул ушундай болуу керек. Баардык адамдарды кечиргенди үйрөндүм. Эч кимден үмүт кылбай жашаганды үйрөндүм. Бактылуу болуу өзүмдүн колумда экенин түшүндүм. Көп жыл эркек болуп жашадым, өзүм иштеп алып. Азыр Кудайыма шүгүр, мен да иштейм. Онлайн сабактарды алып барам, офлайн сабактарды алып барам, интим гимнастика өтөм, жеке кабыл алам аялдарды. Бирок үйдөгү продукты баары күйөөмдүн мойнунда. Баарын күйөөм кылат. Кийим десем кийимге да жетет тапканы. Балдарымдын курсуна да жетет. Балдарымдын кийим кечесине да жетет. Аял ыраазы болсо эркектин тапканына, анда үй бүлөдө рызкы көбөйөрөт. Аял ыраазы болду эркекке. Бул үй бүлөдө гармония бар. Булар Алланын айтканы менен жашап атат деген сөз да. Аял эркекке ыраазычылык билдирди. Мактады эркегин. Эч ким ага милдеттүү эмес экенин түшүндү. Бактылуу болгусу келсе эркектин билегинде күчүн туура пайдаланышты. Эркекти мындай көтөрмөлөп жашаганды түшүндү ал үй бүлөдө. Аял ал үй бүлөгө Кудай рызкыны көп кылып бере берет да. Эркектин тапканы жакшы, бирок ал аял үй бүлөдө эркек ыраазы болбосо, ал үй бүлөнүн тапканы көбөйбөйт. Же ынтымак болбойт. Ошол үй бүлөдө бир проблемалар боло берет. Да, көп нерсе айтылбай калды, көп нерсе айткым келип атат, бирок убакыт кыска да. Анан баягы үй бүлөлүк конституцияда үй бүлөнүн ичинде кала турган маселе, анан кийин сыртка чыгара турганда нерселер барбы? Ошондой эле жанагы мен айтып атпаймынбы, блогторго жазып атат депчи, анан баардыгын жаза берет. Буну нормалдуу эле кабыл алып калдыбы дейм да. Аялдын эң чоң катасы, баардык теманы. Аялдын эң чоң катасы күйөөсүн жамандоо башкаларга. Не тапты аял? Эч нерсе таппайт андан. Күйөөсүн башкаларга жамандады, кайын журтун башкаларга жамандады. Ал өзүнүн жашоосуна салыштырып, кеңешин берип коет да. Эгер үй бүлөдө бир көйгөйлөр жаралып аткан болсо, мындай жан дүйнөсү тарткан бир психологко кайрылса болот. Мага да кайрылсаңыздар болот. Бирок менде дайыма кезекке күтүшөт айымдар, 2-3 ай эрте толуп калат орун. Ошол мындай туш келди эле жазыла бербеш керек да. Сиздин көйгөйүңүзгө жардам бере ала турган бир психологко жазылып чечишүү керек. Анткени өзүңүз таба албай атпайсызбы чечимин. Онлайн курстарыбызга да жазылса болот. Онлайн курста 18 сабак берилет. Ар бир сабак ошол үй бүлөгө керек. Ошол онлайн сабактан деле жакшы результаттарды алса болот. Андан кийин дагы бир суроо жаралды. Баягы Инстаграмда ачса, баардыгын жашоосун. Бирөө Дубайда жүрөт, бирөө Мальдивада жүрөт, инста жашоо. Анан бир Байкуш деген чакта уй саап келсе, Инстаграмда айтса, бир блогер Дубайда жүрөт. Байкуш акыркы пиязын туурап тамак кылып атса, бирөө кымбат ресторанда тамак ичет. Анан жаралган суроо, акча ушул үй бүлөдө, үй бүлөнү бактылуу кылганда канчалык ролду ойнойт? Акча маселесиби? Ошондо сиз айтып атасыз, акча аялды канчалык бактылуу кылат? Үй бүлөдөгү? Үй бүлөдө. Акча деген жакшы мүмкүнчүлүк. Акчага жакшы карашыбыз керек, акчаны күтүшүбүз керек. Акчага да жакшы мамиле кылышыбыз керек. Үй бүлөдө албетте акчанын орду чоң да эми. Азыр эми акчасы эч нерсени чечпей калдык го. Ооруп калсаң да акча, жакшы клиникаларга көрүнгүң келсе жакшы акча керек делет. Азыр тишиңдин өзү эле канча кымбат, тишиңди оңдотуу үчүн. Тишиң жок болсо канча комплекс кылат аялдар, туурабы? Эми мен сиздин сурооңузду акча канчалык маанилүү деп түшүндүм да. Акча абдан маанилүү болгону чектөө койбош керек да. Эми мен акча боюнча сабактарды өтө элекмин. Болгону акчаны мээге көрсөтүш керек. Акча деген жакшы. Эч кандай акча болсо адамда, мисалы подсознаниябызда бизде кандай байлар көп кетет, мектепте ошондой окудук го. Байлар көп кетет, байлар деген өзгөрүп кетет, акчаны деген уурдап кетет, акчаң көп болсо ошончолук сен кайтарып жашайсың акчаңды деген блоктор менен чоңойдук да. Андай блоктор бар адам канча акчалуу болгусу келсе дагы могу подсознаниясы жаттап калган блоктордон арылмайынча страх боло бериши мүмкүн да.
Ошон үчүн акчага жакшы карашыбыз керек. Анан ошол аялдар эркектерден сурап жашаганды үйрөнүшүбүз керек. Демек, акча түзмө-түз, бакыт түзмө-түз акчага. Жок, эч убакта андай эмес. Кээ бир үй бүлөлөргө карасаң, бир комнат квартирада 4-5 баласы менен жашаган үй бүлөдө дагы абдан мындай уют бар да, мындай гармония бар. Сый мамиле бар. Кээ бир чоң үйлөрдү карасаң, аял менен эркектин ортосунда көрүнбөгөн дуал бар. Акча адамды бактылуу кылат деген сөз эмес. Акча мүмкүнчүлүк деп карайбыз. Акчасы аз болсо деле бири-бирин түшүнүп, сыйлашып, жан дүйнөсү тынч жашаган үй бүлөлөр көп. Сурооңузга жооп бердимби? Ооба. Анан аялдардын үй бүлөдөгү көбүнчө кетирген катасы сизге кандай маселе менен көбүнчө кайрылып атышат? Аялдардын эң биринчи катасы бул турмушка чыккандан баштап эле башталат. Бул 20 жылдан кийин күйөөм измена кылды, 20 жылдан кийин үй бүлөм бузулуп кетти дейт да. Ал ошол маселенин бышып жетилиши. Күйөөм башка аял алып алды дейт. Ал деле маселенин бышып жетилиши. Биз турмушка чыгабыз, бардык адамдарды идеал көрөбүз. Идеалдуу бир гана Кудай. Өзүбүздү идеалдуу көрсөтүүгө тырышабыз. Эң чоң катабыз ушул. Өзүбүздү каталарыбыз менен кабыл албайбыз, каталарыбыздан сабак алышты билбейбиз. Өзүбүздү баат унутабыз, өзүбүздү идеалдуу көрсөтүүгө тырышканда элестетиңиз, өзүңүздү жакшы келин көрсөткүңүз келди, жакшы аял көрсөткүңүз келди, кечке жумуш менен, андан кийин бала менен билинбей тириликке кирип кеттик, өзүбүздү уnuттук да, ашыкча салмак кошуп алдык, үн манера деген жоголуп кетти, чарчадык, күйөөбүзгө энергия бере албай калдык. Мындайча айтканда, эркектин жанында аял жок да. Аял деген энергияга толуу болуу керек, жылмайганды билүү керек, кылыктанганды билүү керек, бирок дистанцияны сактап. Кечке оозун мурдуна тыгылып, жармаша бербеш керек. Жакшы көрөм сени, мону жеп алчы, мен сени ушундай жакшы көрөм, сага ыраазымын дей бербеш керек да. Дистанцияны сакташ керек. Бир күн жармаштыңбы, эртеси дистанцияны сакта. Ошондо эркек ойлонот, кечээ аялым башкача эле го деп ал сизге жармаша баштайт. Эркек менен аялдын ортосунда ушундай закон бар: жакындасаң алыстайт, алыстасаң жакындайт деген. Эркектерге жакпайт жармаша берген. Кайсыл суроонун үстүнөн келаттык эле? Анан баягы үй бүлөнү бактылуу кылууда аял деген өзүн караш керек, аял деген аракет кылыш керек деп жоопкерчиликтин көбүн аялдарга артып коюп аткан жокпузбу? Бул деген өзүңдү сүйүп жаша деп атпайбы? Жоопкерчиликти арткан жокпуз. Аял, сен эркектен сура, эркекти макта, өзүңө каран деп атабыз. Айланып кетейин, күйөөңөн аздан болсо да акча сурап отуруп топто, сырткы келбетиңди кара биринчи. Крем ал бетиңе. Анан күзгүнүн алдына келгенде, мен татынакаймын деген мындай бир жакшы ой пайда болот да. Анан сенин жан дүйнөңө билим сиңе баштайт. Анан сен аял болуп эркегиңден сурай аласың да. Мага бир нерсе айткым келди эле азыр. Мындай да, динде да бар, психологияда да бар. Эркектин милдети мындай: Кудайдын алдында дагы, үй бүлөнүн алдында дагы. Аялды сыйлап туруш керек. Аялга көңүл буруш керек. Үй бүлөнү камсыз кылыш керек, акча бериш керек. Аялды эркелетиш керек. Бул эркектин милдети да. Биз аялдар эркелегенди билип атабызбы, билбей атабызбы? Аялды сүйүш керек. Аял өзүн сүйүп атабы, сүйбөй атабы? Өзүн сүйбөгөн аялды эркек кантип сүйөт? Кантип сүйөт? Сүйөйүн деп турса, жүдөп турса. Сүйөйүн деп турса, мондай эмоцияда турса, эмоциясы жок, 0. Эркелетейин десе, ажылдап күйөөбүздүн мээсин жеп турсак. Сабырды билишибиз керек да. Кичине сабыр кылышыбыз керек. Сен бүгүн сурасаң эле, бүгүн бере койгу да, эркек робот эмес да. Сурап, анан унутуп баратабы эркек. Жаныма алып бересиңби? Жан деп күтүш керек. Баягы көйнөк экөө болуп калды. Дагы бир көйнөк көрдүм. Баягы алтын экөө болуп калды деп. Анан сураганда эле алтындан, көйнөктөн сурабай, майдадан сурайбыз. 20 сомдук шоколаддан баштайсыз. Башталат баары майдадан, байкабайт, аны майдадам дейт. Эркек балдарына мээримдүү болуш керек дейт. Эркек балдарына мээримдүү болуу үчүн дагы аял үйдө өзүн алып жүрүү керек, туура.
Эми караңыз, мына эркек иштеп аялды багыш керек экен, аялды сүйүш керек экен, балдарга мээрим бериш керек экен, аялга көңүл буруш керек экен. Ал үчүн аял өзүн сүйүш керек экен. Иштесең, билбейм, эмне кыласың, картошка казасыңбы, жер чукуйсуңбу, тоо казасыңбы, өзүңдү сүй деген жок да. Просто өзүңдү сүй, өзүңө убакыт бөл, өзүңө көңүл бур. Эркектен сура дейт да, эркек иштеп таап келсе, сен ошону сурап алчы деп атат. Тилиңе фильтр койчу дейт. Эмоцияңды көзөмөлдөчү дейт. Сурашты билчи дейт. Эркектин тапканын сурап жечи деп атат да. Ошону билишибиз керек. Анан балдарга мээримдүү болушубуз керек. Сен күйөөңө келип жармашып, эркелегениң өтпөйт эгерде балдарыңа айкырып кыйкырып турсаң. Балдарга мээримдүү болушубуз керек. Эгер бул нерселерди кылбасак, треугольник болот. Любовница сурайт. Сиз күйөөңүзгө кандай жакшы мен сендей мырзага турмушка чыкканыма ыраазымын дебесеңиз, аны любовница айтат да, сиз айтпасаңыз. Любовница эмне деп айтат? Аялыңа кандай жакшы сендей мырзага туш келген деп айтат. Сиз алып келген ыраазы болуп мактабасаңыз, аны любовница шоколад алып келсе де, "О, рахмат" деп мактайт. Ошон үчүн любовницанын жанында эркек өзүн жакшы сезет. Сизди уруп согуп ошол любовницага кетип калышы мүмкүн. Ал кылыктанат, ал эркелейт. А биз эркегибизге, эрибизге карагандай карайбыз дагы, эркекке карагандай карабайбыз да. Өзүбүзгө инструмент катары карайбыз. Шылтоону жыйыштырабыз. Акчам жок, бошобойм дегенде жыйыштыргыз. Эркектин милдетин өзүнө өткөрүп бериңиз. Мен ушуну жасай албай атам. Ден соолугум жооп бербей атат. Жаным, мен сага төшөктө лаззат бере алам. Балдарга мээримдүү боло алам. Конокторуңду күтө алам, сени сыйлай алам. Ушуларды кыла албай калдым деп туура айтыш керек. Кылбайм, мен чарчадым, ушунча кылдым, сен билген жоксуң. Кылбай эле койдум десеңиз, кыласыз ошол жумушту. Эркек коркуп кетпейт, эркек коркпойт аялдан. Кудай эмеспиз да биз кудай эмеспиз. Анан ушул үй бүлөдө аял канчалык аракет кылып атса деле, кайын журт тараптан үй бүлөгө киришип, үй бүлөнү бузуп салып атышкан жокпу? Бул олуттуу суроо. Негизи бул жаатта мен биринчи келиндерге айткым келет. Үй бүлө бузулса, аял, эркек, бала чака жабыркайт да. Бул жерде биз келиндер, мен сопсонун жашап аткам, мени кайненем ушундай кылып койду, кайнежем ушундай кылып койду дейбиз да. Бирок өзүнүн чек арасын билген, өзүнө жаман сүйлөөгө уруксаат бербеген, өзүнүн каталары менен кабыл алган, өзүн идеалдуу көрсөтүүгө тырышпаган аялга башкалар андай зулумдук кыла албайт. Сиз өзүн сыйлаган адамды сыйлайсызбы, же баарына макул дей берген өзүн сыйлабаган адамды сыйлайсызбы? Өзүбүздү сыйлаганды билсек, башка адамдар биздин жашообузга андай кирише албайт. Анан могу жерде кайнежелерге да эки ооз сөз айткым келет. Кайнежелер, алтындарым, мен да кайнежемин, мен да аялмын. Такыр киришпешибиз керек. Энебиздин жашоосуна киришпейли. Алардын бактылуу жылдарын, сааттарын уурдап коебуз. Аял ошол үй бүлөдө өзүнүн ордун билбей атса, өзү чыйралсын. Сиз алардын жашоосуна киришкенде, алардын жашоосу өзгөрүп кетпейт. Эмнени өзгөртө алдыңыз, айтыңызчы. Сиз өзүңүздүн чайнегиңизди таптаза жууй бериңиз. Өзүңүздүн үйүңүздү таптаза жыйнай бериңиз. Өзүңүздүн балдарыңызды таза карай бериңиз дагы, бирөөнүн жашоосуна киришпеңиз. Биз кыз балдар сый боюнча калышыбыз керек. Иштесе, иштебесе, алардын жашоосу. Тапса, таппаса, алардын жашоосу. Бир айтарым, кайненелерге да айтарым, кайнежелерге да айтарым. Эркек, балдарыңыз, балаңызбы, иниңизби, аялына кийим алып берип атабы, алтын алып берип атабы, Аллага шүгүр деңиз. Сиздин иниңизде, балаңызда мына ушундай мүмкүнчүлүк бар. Канчадан бар мындай мүмкүнчүлүккө жетпей аткан. Мүмкүнчүлүгү бар, Алла ага ден соолук берди, колу буту бар, шүгүр, өзүнүн милдеттерин жашоодо аткарып атат, шүгүр кылышыбыз керек, сурашыбыз керек. Ушунуңдан жазба, Кудайым берериңди унутпа. Анын тапканы үй бүлөсүнө да жетип атат, балдарынын жеген ичкенине дагы, аялынын кызыкчылыктарына да жетип атат. Шүгүр дешибиз керек. Үй бүлөсүнө сый урмат көрсөтө билген эркектин үй бүлөдө кадыр баркы жогору болот. Эгер сиз кирише берсеңиз, ошол үй бүлөдө ошол иниңиздин же балаңыздын кадыр баркы түшүп калат. Сиз менен сүйлөшүп эле отургубуз келип атат, бирок убакыт соңуна келип калды окшойт. Көрүүчүлөргө акыркы сөзүңүз болсо, айтып коюңуз. Саламатта калыңыздар, Алдабаа каналынын катталуучулары.
Мени угуп отурганыңыздарга мен кубанычтамын. Пайдалуу болсун укканыңыздар, алганыңыздар. Бактылуу болуңуздар. Аялдар бактылуу болуп жашаганды үйрөнөлү.